Мындай болуп атат деңиз. Биз болсо апасы 2000 литр сүт берип атат, атасы 11,5 миң литр сүт берип аткан бука болуп атат. Экөөнү жасама уруктандырганыбыздан кийин алардын музоолору, ойлоп атабыз, бир 4-4,5 миң литр сүт берет депчи, сапатка өтүп атканыбыз. Ошон үчүн азыр мына музоолор төрөлгөндө жөн музоолор 15 миңден туруп атат, 15-17 миңден. Биздин музоолор 20-25 миңден туруп атат асыл тукумдук үчүн. Анан 5000 урук алып алып, анан осеменять эттик деп эле, анан бир показатель катары айтып атасыңар да жанатан бери кайра кайрачы. Сиз айтыңызчы, кайсы ири муңуздуу балдын апасы болот, атасы болот? Жана айтып кеттиңиз, апасы 2000 литр берсе, атасы 11 000 литр берет деп. Малдын дагы атасы, апасы болобу, кандай ал? Апасы иссык-кульская, алатауская порода апасы, атасы болсо Сиздин кесибиңиз ким? Мен агроном по кормопроизводству. Анда бир зоотехник таап келбейсиңерби? Сан уй деп айткыла. Менин замым. Бука деп айткыла. Анан атасы, апасы деп кандай? Эми сиз сураган үчүн, менин замым зооинженер, экинчи иштеген адам ветеринарный врач. Айтып аткандай, местный породалар алатауский порода, малдын өзү биздин алатауский порода, берки бык производитель бурой шведской породы американской селекции Сункар и Батыр.